Жок, даярдалып, мен өзүм жооп берем Жок, дебеди. Баасы Сидите, 1 миллион. молчите вы. Өзүм жооп берем деди, өзү жооп берсин. Чүйдүн кураторун алып келгиле десем, атайын мындай, бул мага өзгөчө мамилеңер окшойт да, Жаныбек Калканович. Мага келгенде эле такалып каласыңар да. Где куратор Чуйской области? Негизи Чүйдүн куратору бизде бүгүнкү күндө жок. Бизде ар бир областта бирден куратор болгон. Биз жалпы 26 кишибиз. 26 кишинин бирден, экиден кишилер республиканын областарына жайгашкан. Биз жетишпегендиктен, Чүй областунун кураторун жаныбызга алып, Бишкекте иштей турган кылганбыз. Ошон үчүн мен бүгүн өзүм жооп берип атам. Ну хорошо, айтып бериңиз анда, эмнеге? 1 миллион сом деп коюлган. 1 миллион сом аябай аздык кылат ал долбоор сметалык документацияга. Бирок биз мыйзам боюнча бир катар жолу тендер өткөрүш керекпиз. Анан эч ким катышпаса, түздөн түз түзүүгө мүмкүнчүлүгүбүз бар бүгүнкү күндө. Жаныбек Калканович, проектно сметная документация на воду 1 миллион сом на эти села. Это разве достаточно? Эльвира Сурабалдиевна, уруксатпы? Сиз кимсиз? Капиталдык курулуш башкармалыгынын, ичүүчү суу, таза суу департаментинин капиталдык курулуш башкармалыгынын жетекчиси. Уруксат, айта бериңиз. Бул жерде токпой боюнча жана башында айтылып кетпедиби, где то биз сметасылык наркын эсептеп чыкканда 1 568 000 болгон. Бирок бизде 24-жылы биздин сметчиктер эсептеп чыкканда 1 050 000 сом болгон. Ошонун себебинен биз быйылкы жылга үч айылды, ошонун ичинде да Сокулук районунда да Токпай, Кызыл Туу, Исмаилди дагы киргизгенбиз 1 миллиондон. Азыркы учурда биз Тендерге эч ким даже заявкасын берген жок. Вы же прекрасно понимали, берген бербейт жок. деп. Бирок Анан биздин эмнеге бияктан келип айтып атасыңар, мындай болуп калды, тигиндей болуп калды, эки жолу берди, үч жолу берди? Башынан билгенсиздер да. Ким келет 1 миллион сомго? Мына азыркы себепте ушундай маселе. Инфляция болуп атса, баардыгы кымбаттап атса, Жаныбек Калканович, зачем они здесь? Башында отуруп алып силер чечпейсиңерби ушуну? 1 миллион сом заявка койсо үч айылдын, конечно, келбейт эч ким. Келбейт эч ким, катышпайт. Ошол жактагылардан сурадым мен дагы, эмнеге катышкан жоксуңар деп. Башында мен суммасын билбептирмин. А говорит, конечно, катышпайбыз, говорит, там они, говорит, очень низкую сумму поставили деп. Мындай билгендей же атайын кылып атасыңар, мен түшүнбөйм да. Не было там воды еще 100 лет, Бул жерде мындай болуп атат да, эки жолу болуп атат. Мына мисалы, төмөнгүдө айтылып кеткендей, араб фонддор 2,5 миллионго салып берип атат да. Бизде деген проектно сметный документация, биз сметалык 24-жылы эсептеп чыкканда 1 560 000 сом чыккан. А биздин 24-жылдагы коэффициент менен алганда 1 миллион 60ка чыккан. Биз андан аша албаганыбыздын себебинен ошону гана койгонбуз азыркы учурда. Жок, силер анан аша албай жатасыңар, хорошо, аны это не ваши головные боли, это головная боль конкретно вот этого человека. А эмнеге бияка жетекчиликке келип айтпайсыңар, тендер болот, эч ким катышпайт, невыгодно деп? А эмнеге бияктан, почему вы здесь должны краснеть? Мен түшүнбөйм да. Зачем вот эта армия? Мы зачем им зарплаты платим? Почему айылдарда эл суусуз калыш керек? Анан могу, урматтуу жигиттер, таарынбагыла да, бизди тиги Эльвира эжебиз жаман көрүп калды, эмне эле кечке уруша берет деп. Мына мен сиздерге айтайын, могу тизмеде силер инвентаризация деп, мен бир ай мурда көтөргөм, инвентаризация деп алып келген баракчаларыңарды мен буну палатага чыгаргыла деп мен депутаттарга сунуштайт элем. Анткени любой начале, мен алыс барбайын, ошол эле Сары Өзөн Асыл Баш айылын алалы да, ачкылачы. Ачтыңызбы? Башында здесь мелкий аябай шрифт менен алып келиптирсиңер, жазып атасыңар АБР менен 2001-жылы, туурабы? Туура окуп атамбы? Аябай майда экен да. Анан канчанчы жылы, айтып берсеңиз? 2009-до. Эмне болду ошондо? Сүйлөбөйсүңөрбү? Чүйгө жооп берем дебедиңизби? Айтпайсыңарбы? 2001, 2009 аралыгында Дүйнөлүк банк менен Азия өнүктүрүү банкы каржылап, жалпы 60 050 000 доллар түзгөн долбоорлор болгон. Асыл Баш ошол аркылуу жасалган. Бирок ал жасалганы менен бүгүнкү күндө 20 жыл өтүп, бүгүнкү күндө Асыл Башта суу жок болгондуктан, биз жана 126 айыл Дүйнөлүк банк аркылуу кетип аткан долбоорго киргизгенбиз. Биздин критерийде дагы бүгүнкү күндө Асыл Баш приоритеттүү айылдар болуп кирген. Сиз түшүнгөн жоксуз, мен буну мисал катары айтып атам. Жаныбек Калканович, могу проект деген суу болгон эмес, башынан болгон эмес. Булар даже барып көрбөсө керек да, бул жаш балдарды, өзүңүз бир барыңыз да. Андан кийин 2014-жылы, мен бул маселени каяктан билем да, ошондо проектный сметный документациясына 400, 500 миң сом частниктерден бөлүнүп, 2016, 17, 18, 19да 25 миллион сом бөлүнөт. Бөлүнгөндөн кийин ал ушул суу өткөрүлөт дагы, суулардын трубалары начарыраак болуп, азыркыга чейин аякта маселе. Это вот вам пример халатного отношения государства, прямой пример. Бул бир маселе. А эмнеге ошол 2015, 2020, 2019га чейин эмне биякта жок? Где ваша инвентаризация? Чала бала эптеп септеп качан токтотосуңар? Эптеп септеп эң урушчаак депутатыңар именно менин айылымды сураарын билесиңер да. Эң урушуп, ушул текшерип, мына Чүйдүн ар бир айылына. Хорошо, дальше пойдем. Ачкыла тиги Чүй район, 11 жыл айыл өкмөттө. Мына көзүңөрдү чукутуп туруп, анан урушмайынча эчтекени неметип не добьешься от вас да. Ачтыңарбы? 11 жыл айыл өкмөтү, Чуйский район, это Токмоктон недалеко. Нашли? Да. Вот открывайте теперь. Где сумма? Какая сумма? Качан бөлүндү эле? Кайрылма боюнча айтып атасызбы? Эми ошо беш айыл өкмөтү боюнча кайсы сумма, барбы маалымат? Жок, беш айыл боюнча суу таптакыр жок, ошон үчүн маалымат жок. А кайрылма жаңы бүткөн, 2024 Жаныбек жылы Калканович, эксплуатацияга тапшырылган. 2020-21де 63 миллион сомду өкмөттөн бөлүнөт. 63 миллион сом бөлүнгөндөн кийин, бул балаңызды бияка алып келбей эле койгулачы, даярдап алганын калп эле отмазка менен келбегиле да мындайчы эптеп септеп. 63 миллион сом жок. Мына мага жазып атышат. Эльвира Жыргалбековна, окуп берейин. Уруксатпы, жооп берип койсо болобу? Жооп бербеңиздер. Здесь мен суфлердо чакырган жокмун. Он сказал, буду за Чуйскую область отвечать, пусть отвечает. Трибуна чыккандан кийин уят кылбай жооп бергенге сөздү алып алдыңар, жооп бергиле. Эльвира Жыргалбековна, Чүй, Токмок шаарынын 11 жылга айыл өкмөтүнө караштуу беш айыл бар дейт. Чоң сайдан суу ичебиз. Илгерки сууга сайдын суусун буруп койгонбуз дейт. Өкмөт таза сууга 63 миллион берилген. Это пишет бывший чиновник местный. 4 жыл болду. 2020-21жылы бөлүнгөн каражат же суу сактагычы жок, же 63 миллиондун дайыны жок дейт да. Тоодон келген суу ичебиз. Ошону келип туруп депутаттар анан же силерге келген жанакы балдарыңар менен кошо келип кеткилечи деп суранып атышат да. Нас 7 миллионов 300 людей смотрит. Вы зачем себя позорите и меня позорите здесь? Анан моякта сиз берген инвентаризацияңарды, мен ойлойм, палатага чыгарса, 90 депутат могу нерсени тытып салат да. Анткени деген маалыматыңар так эмес, Жаныбек Калканович, так эмес. У вас половина суммы есть, на, я не знаю, на 50% вы исследовали. 70% кыдырдыңарбы же барган жоксуңар, же чүйдөп эле мындай көз жумуп туруп биякта кураторуңар турбайбы, чалып койсо керек да. Аякта деген азыр бүт АТРдын реформасы менен Баш Аламанын беш алты айыл өкмөттөр бирикти. Маалымат жок. Жаш балдар келип атат, мурда иштебеген балдар келип атат, у них на руках нету информации. Айыл башчы кылып туруп жаш балдар келип атат, мүмкүн, аларда, может, какой то мындай документациясы жокпу? Ошолордон чалып, телефондон чалып сураганды токтотпойсуңарбы? Айыл чарба министри деген быйыл посев кандай деп телефондон сурайт деген мен эми ишенип атам да. Мына силер суу боюнча маалыматты ошентип сурап атасыңар. Анан кантип бардыңар? Мына мен силерге тетиги ноокатты сураган жокмун, депутаттар туура силерге айтып атат. Мен тетиги Баткенди сураган жокмун, мен мына Чүйдүн тегерегин сурап атам. Биягы Токмок, биягы час езды, биягы Сокулук. У вас же не точные данные. И я в третий раз здесь на заседании комитета прошу вас, дайте мне точную информацию. А зачем вот так, Данияр Эрмекович, зачем вот так приходить, калп эле келип алып туруп, көз боемучулук келип алып туруп, анан деген эптеп мына мен целый моундай список менен келсе, мен буну зерикпей үйгө келип карадым, окудум, аябай таң калдым. Башкасын сурабаса да, Сурабалдиева именно могу айылдар сурайт экен, билип алып туруп, и все равно тиги неполный информация берип атасыңар. Бир эки интернетке мага жазышты. Мен азыр интернетке могул маалыматыңарды чыгарсам, бул дагы не точный чыгат. Давайте PDF форматын алып келип, мен чыгарайын интернетке. Дайте. Уруксатпы, Эльвира? Өкмөттүн. Вы меня не прерывайте, пожалуйста. Сиз депутат болгондо анан мен сөзүңүздү бөлүп суроо бере бериңиздер да. Мен бул маселени эмнеге айтып атам? Могул нерсени текшерип чыксак, көпчүлүк информацияңар фейк болуп чыкпаса дагы, бирок толук эмес болуп чыгып атат. Мен башканысына билбейм. Мына мен өз билген суроомдун жарты маселеси жок. Анан эмнеге келип атасыңар? Это вам филькина грамота, отмазаться вы пришли, да? Зачем мы такую армию содержим тогда? Зачем ушунча адамды алып келип алып туруп, мына канча саат убактын алдыңар? Мына саат 2ден бери булар 4 саат бекер отурушат биякта. А келген маалыматты деген эптеп комитеттен утулуш керек, Данияр Мекович. А зачем тогда мы эти все проводим совещания? Палатага чыгаргыла. Давайте уже до конца. Ар бир могу айыл өкмөттүн 90 депутат, булардын деген көздөрүн чукуп берсин суроолорду. Адашпагыла да. Анан жаман көрөсүңөр да, анан барып чуркап барып жетекчилериңерди жамандайсыңар. Сурабалдиева бийликти жаман көрүп атат деп. Мен өзүмдүн кичи мекенимде суроолорду берип атсам, өзүмдүн мына мен барып жүргөн жерде билген маселелерди берип атам, жооп бере албайсыңар да. Зачем вы приходите, обманываете? Зачем вы приходите сюда, целая такая армия, мы позвали вас. Зачем? Вам надо просто эптеп закрыть эту галочку. Тиги Бакыт Эргешевич барып туруп, ошол комитетте бул маселени жапкыла деп жөнөттү да. Анан туура депутаттар ачууланып атышат. Мен ачууланып атам да, мен таң калам силерге. Мен ушул таза суунун адистерин ушуну кемчилик кылган үчүн мен кечирим суранам, конечно. Бирок Жаныбек Калбанович, сиз кечирим сурабай эле коюңуз. Сиз үчүнчү жолу экөөбүз бул маселени, биз бири бирибизди 8 жылдан бери тааныйбыз. Бул маселени мен канча жылдан бери айтып келе жатам. Инвентаризация кылына элек деп айтчусуңуз. Мына кылынды деп атасыздар. Кылынып келгенден кийин мындай чала эмени маалымат алып келбеш керек да. Анан сиз айтып атасыз, жок, хорошо, вы еще говорите, биз деген могунун баарын тиги депутаттарды алдабаңыз, жоопкерчиликке тартам деп, азыр сизден улуу эле адамдарга жооп берип атасыз биякта коллегаларымачы. Биз, давайте, биз текшеребиз, инвентаризация кылабыз, жоопкерчиликке тартабыз. Бул маселелер боюнча, мурда берилген суулар боюнча, каражаттар боюнча эч ак эле толтура иштер козголонгон. Анын баары уже жабылган, срок давности прошел. Вы никого к ответственности не привлечете. Мы давайте друг другу врать прекратим. Биз тарта албайсыз эч кимди. Сиз ал кишилердин жарымысы менен сиз иштегенсиз, тарта албайсыз, билесиз да. Биз экөөбүз бар кезде өткөн чакырылышта деле ызы чуу болгонбуз, барбадык белек, унутуп калдыңызбы? Анан ошондо иш козгогондон кийин эмне болуп бүттү эле? Срок экспертиза 3 жыл, 10 000, жабылды, иш козгоп койду, там его обезжирили, все, вопрос закрылся. Вот как чиновники бизде, УКМК, башкалар деген билбейм, но именно тиги саясий активист менен анан тиги неме ишкерлерге эле алы жетет да. А чиновниктердики срок годности деген бар экен, через 3 года бүтөт, срок давности бүтүп калат экен иштериңер, эч ким жоопкерчиликке тартылбайт. Поэтому бул маселе деген бири бирибизди алдабай эле, анан биякта калп эле бияка бекер үмүт кылбагыла да, депутаттар, ачык эле айткыла да. Жоопкерчиликке эч кимди тарта албайбыз, тарта албайбыз уже, все, забудьте этот маселени. Но хотя бы по честному нормальную инвентаризацию принесите, пожалуйста. Поэтому сегодняшний я, Данияр Армекович, не обижайтесь, чырылдап эле кечке айтып атам, бирок уят да, Чүйдүн тегерегинде могу маселени билишпесе, анан башка айылдарды билбейм, силер кантип сурап атасыңар? Жок, бизде эми капалып отурган эч нерсе жок. Бул жерде биздин комитеттин мүчөлөрү бүгүнкү күндө таза суу боюнча абалы кандай деп күн тартибине киргизели, ошо бир маалымат угуп коелу деп сунуш кылып киргизген. Бүт депутаттар ошол жерде, комитеттин мүчөлөрү аны колдоп, биз бир ай буларга мөөнөт бергенбиз. Бүгүнкү таза суу боюнча Кыргызстанда кандай абалы, кандай болуп аткандыгы боюнча так маалымат жасап келди. Дагы биз жылдырдык, дагы бир 10 күнгө жылдырдык дагы тактасын деп. Себеби сиз айткандай, баары бүгүнкү күндө ушунун маалыматты уккусу келет. Эң негизи бүгүнкү күндө эл, Кыргызстандын эли кандай иш чаралар болуп атат, таза суу качан келет, бүгүнкү болуп аткан проекттер, жүрүп аткан проекттер качан ишке ашат деген ушундай суроолор көп туулуп атат. Ошонун алкагында мына бүгүнкү күндө биз ушу комитетке ушул булардын маалыматын угайлы деп киргизген жерибиз. Жок, анан алып келгенде дагы эмнеге в таком то году такой то проект деп жазып коюшту? А где суммаларды алып келгиле да, суммалар менен. Кана, канча миллион каражат бөлүндү? Бул, Жаныбек Калканович, бул 600 миллиондон ашат. Сиз моунда бул азыр булар 60% инвентаризациясын алып келип атса, биякта цифралар дагы тиги 40 проценти кошулса, Кыргызстан боюнча, Чүй боюнча эле бир топ айылдар кошулат да. И официальный, и неофициальный спонсорлор кошсок, уже канча миллиард бөлүндү. Ошону деген бир инвентаризация чыгып, күзгүгө бир ачык карап, бири бирибизден уяла турган уже эч нерсе жок болуп калды. Ачык эле туруп, нам просто, мы давайте сведем дебет с кредитом. Вот здесь не было, вот здесь только дали, съели, все, уже аякта эчтеке болбойт. Анан ар бир тиги чиновниктин аркасынан кууп каматайын деген эч маселе жок. Просто ачык, бул жерде суу жок. Мына 11 жылга да, илгертен бери мына берилген акчасында 10 000 деп атышат. Это 4 года прошло только дейт. Где эти деньги? 4 года. Калгандарда 10, 15, 20 жылда желген маселе. Депутаттарга таарынбагыла, мына ачык эле айтып атат, желбейт деп. Бул тамаша эмес. Бизди элтип атат да, мына биз барсак, мага да айтат да. Азыр сиз суроо берип атасыңар, мына могу маселе, азыр бул маселе чыкса, интернеттен толтура суроолор келет. Бул айылда жок, бул айылда жок, бул айылда бар. Анан бирок могу маалыматты бергенде давайте буну ачыкка чыгарып, биротоло мынча каражат бөлүндү, мынча каражат уже кетти деп. Нам просто честно надо с друг другом поговорить. А эптеп биякта комитетте талкуулап, жаап коюп атабыз. Анан биз элге чыгабыз. Мына бир жыл калды биздин, кайра эле 2 жылдан кийин депутаттардын баары кыдырып барышат да. Мен сизди жумуштан кетсин деген Жок, жокмун. Элдер Мынча иштегенден кийин аягына чейин иштеп, бирок по совести пусть те кол алдыңызда, вы руководитель, кто под вами, вот подчиненный бар, барып туруп, они, значит, им неполную информацию дали, значит, на местах нету у нас вот этой преемственности. Элвира Жолдошевна, уруксат берсеңиз, сиз аябай туура айтып атасыз. Бул мындай маселе да: 30 жылдан бери чогулбаган маалыматты биз могу 2024-жылдын июнь айынан бери топтоп баштадык. Бул толук эмес, туура айтасыз, суммаларын кошуп чыгыш керек, анык болуш керек. Биз анын үстүнөн иштейбиз, туура. Бул жерде дагы бир маселе бар: институциональная память деп коет. Институциональная память таптакыр жок. Эмне дегенде, бул мекеме Минтранс, Минсельхоз, аграрный и неме, аграрный дейм да, Госагентство по архитектуре, СВ, каяка гана кирген эмес, каякта гана болгон эмес. Бүгүнкү күндө архивный данные лары да жок экен. Мен июнь айында дайындалгам, айтып атам. Бүгүнкү күнгө чейин могу базаны биз топтоп баштадык, азыр иш алдында турабыз. Туура айтасыз, муну до конца толукташ керек, суммаларын коюп чыгыш керек. Суммалар даяр. Биз эми мен киши азыраак, чынында айлыктар да азыраак, бир аз жетишпей атам, бирок мен бүт аракетимди жумшайм, аткарып, Хотя бы толугуна чейин экс алып келебиз. Экс айыл өкмөттөр тирүү да, экс жетек депутаттар тирүү да местный кеңештен. Ошол жактан эле маалыматты алсаңыздар. Эми уят да просто. Мен, сиз кечирип коюңуз, мен эмоцияга алынсам. Просто мен уже үчүнчү жолу бул маселени көтөрүп, бияктан талкуулап атабыз да. Алып келдиңиз, но она не полная. Анан мен кайсы бет менен азыр да: «Молодцы, ребята, жакшы иш кылып турсаңар», — деп мен кантип силерге айтам? Я не могу так сказать, Жаныбек Алканович, не обижайтесь, потому что не полная информация. Ушуну жасаган биз ички кухнябызды ачпай эле коелук дедик, мына ачып ийбедиби. Биз жаңы келип өзүбүз эми ушунун баарын чогултуп атабыз да ар кимден. Анан телефон менен институциянын жана айыл өкмөттөн, депутаттан ошентип ар кимибизден сурап, жаман көрүнүп атабыз. Ушулардын баардыгы жок экен, жок экен. Анан эптеп чогултуп атабыз ушулардын баарын. Булардын 20 киши иштейт, 26 киши. Анан кийин өзүбүздүн балдарды кошуп берип чогулттук кээ бир учурларда. Ошондуктан мен эме кылалык, тиги азыр Азимовна да айтпадыбы, Надира Азимовна дагы жана инвентаризация жүргүзүп, толук. Мына бул жерде Эрнест Шарафидинович да айтты, таблица кылып, кайсы кирет, кайсы канча, канча доллар, канча сом кетти, ошолордун баарын жасап атабыз ошону. Бакыт Эргешевич вице премьер министр, ваш курирующий министр сельского хозяйства, туурабы? Анда тапшырмаларды берсин да айыл өкмөттөргө. Не только Минсельхоз 26 кишини жумшабай. У него есть ресурсы информации, которые можно получить внутри. Тапшырманы дагы баягы искаженный тапшырма алып калбайлы деп өзүбүз эме кылып атпайбызбы. Тапшырма берилдик, уже эме кылабыз. Потому что Толуктап акчалар беребиз, келип атат. Ооба. Ортодо деген канча акча келип кетип атканын биз билбей атабыз. Ортодо деген улам улам алып атасыңар. Конечно, в наших глазах бүт коррупционер көрүнүп атасыңар да. Канча миллиарддаган каражат келип атат, жеп атасыңар деп айтсак, таарынбагыла да. Бизде башкача сөз жок да. Бизге деле элдин баары ошентип атат да бизди. Силер буларды алып келесиңер, кол чаап коесуңар, кетиресиңер деп, а бизде суу жок деп атышат. Сиздер бизге наоборот кайра жардам кылып атасыңар. Ушу инвентаризацияны сурап, биз ушулардын баардыгын ушу бир жылдын ичинде, мына Азамат өзү бул коллектив менен, баардык КМС менен жасап атат. Биз порядок жасап, Надира Азимовна айткандай, Аягына бериңиз. жоопкерчиликти алабыз азыр. Алтканга биз ар ким руководитель жоопкерчиликтүү болушубуз керек. Просто бүгүнкү могу это не полная информация деп мойнуңузга аласыздар. Да, это Хорошо.